Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 7-май 2024-жыл, туугандар. Мен сиздерге шаардын сонун району болуп эсептелген Западныйдан сатыла турган төрт бөлмөлүү сонун квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Баасы деле жакшы баага коюлду, ремонттору дагы жакшы экен. Сатылуучу жанагы төрт бөлмөлүү квартирабыз, туугандар, ушул беш кабаттуу домдо жайгашкан. Адреси болсо Кулатов 20, 105-сериядагы дом, туугандар. Анан бул домдун алдына кантип келем дей турган болсоңуздар, Западныйдагы жолдун боюнда жайгашкан Нирвана кафесин билесиздер. Ошол кафенин жанындагы көчө менен дагы бул жака түз буйтап буйтап ушул домдун алдына келсеңиздер болот. Кааласаңыздар, бул жакта Айкөл Манас деген чоң чайкана бар, билесизби? Жанагы Западныйдын круговойуна жакын ошол чайкананын, кафенин жанындагы көчө менен дагы бул жака түз жүрүп келсеңиздер болот. Домдун алды кеңири, детский площадкасы бар экен, скамейкалары бар экен. Анан эң эле жакшы жери, домдун алдында парковочный местолор өтө көп. Западныйдагылар бул домду баардыгы жакшы көрөт экен. Сатылуучу квартирабыз, туугандар, ушул беш кабаттуу домдун биринчи подъездинде, биринчи кабатында да, оң тарапта сатылуучу квартирабыз жайгашкан. Мынакей, азыр колдон келишинче маалымат алып берген аракет кылам. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Подъезддерин дагы көрүп атасыздар, таза, кеңири, сонун экен. Мына жакта темир эшик коюлган, квартиранын ичине кирип келе бересиздер. Жалпысынан төрт бөлмөлүү квартира, ремонттору дагы жакшы, кирип эле жашай бересиздер, эч жеринде эч нерсе кылыштын кереги жок. Анан жалпы аянты, туугандар, 96 квадрат метр экен, баардыгын кошкондо өтө кеңири экен. Квартирага бул тараптан киресиздер. Киргениңиздерде ушундай прихожкаларын дагы, коридорлорун дагы ачып, кеңири кылып коюптур. Бул тарапта күзгүсү, туугандар. Бул болсо биринчи бөлмөсү. Условияларына келе турган болсок, баардыгы бар, баардыгы центральный. Анан кышындасы өтө жакшы ысыйт дейт үй ээси, себеп дегенде могул жерде котельный бар экен, ошол жака уланган экен, туугандар. Бул зал. Анан сатылуучу квартирада буюм тайымдарды көрүп атасыздар. Бул жагы келишим түрдө, ээси менен кийин сүйлөшүп, буюм тайымдарын келишип аласыздар. Так, анан могул жакта занавесканы ачсаңыздар, отоплениянын батарейкалары бар. Эшикти ачасыздар, туугандар, азыр. Окей, ачканыңыздарда бул биринчи балкону, асты полу жыгач. Могул жакта сырткы тапчаны бар. Ремонтторун да көрүп атасыздар, обой дубалдары, потолоктору дагы апапакай, таптаза болуп, сонун болуп турат. Эң негизгиси, айнек терезелер пластик. Могул жерде темир тосмолору дагы бар, алдында огороду дагы бар экен. Анан, туугандар, азыр башталышында эле айтып кое берейин, документтери так, техпаспорттору бар. Анан эмнеге сатып атат экен деп баарыңыздарга эле кызык болот. Үй ээси жер үй салып атат экен, туугандар. Анан ал жака акча керек экен, ошол себептен сатыкка коюптур. А так өздөрү деле көп эле жашаптыр, ремонттору дагы жакшы экен. Анан бул экинчи бөлмөсү, спальный кылып алсаңыздар болот. Сквозной квартира, эки тараптан күн тийип турат, эки тараптан шамал жүгүрүп турат, туугандар. Отоплениянын батарейкалары киргизилген. Бул жагы болсо экинчи балкону. Мынакей, бүт баардыгы жакшы. Анан кээ бирки квартираларды билесиздерби, туугандар, биринчи кабат болсо мындай паңдап кеткен, дагы бир нерсе болуп кетет го. А бул жер болсо таптаза, сонун экен, эч кандай бир косяктары табылбайт, кудайга шүгүр. Кийин дагы өзүңүздөр келип көрүп, толук маалымат алып кетесиздер. Анан эң эле жакшы жери, квартира плюс жер үй деп дагы койсок болот, себеп дегенде мына ушундай алдында огороду бар, төрт тарабы тосулган, сууну дагы чыгарып коюптур. Анан бул тарапта воротасы дагы бар, ачкыч менен ачып киресиздер. Могул жерге машинаңыздарды токтотуп койсоңуздар болот. А бул тарапта сырткы тапчаны дагы бар экен, туугандар, парковочный место даяр. Кийин бул жака дагы сырткы тапчан үчөө чоок жасап алсаңыздар, жер үйдөгүдөй условия болуп калат. Так, ремонттору жакшы, мына ушундай качественный обойлор менен чапталган. Бул жагы санузел, полу дубалы кафель, раковина, күзгү, аристон, душевой кабина, бүт баардыгы бар. Ремонттору действительно сонун экен, таза экен, туугандар. Анан мына ушундай күзгүсү дагы бар, кийин карап кирип кете бересиздер. Анан бул жагы болсо үчүнчү бөлмөсү, детский. Отоплениянын батарейкалары бар, айнек терезелер пластик, темир тосмолор менен мына ушундай. Анан дагы үй ээси айтып кой деп атат, жакшы качестводо ремонт болгон экен. Мисалы, мына эшикти 2011-жылы койгонбуз дейт, ошондо 100 долларга бир штук эшикти алган экен. Жакшы бойдон сакталып турат экен, туугандар. Анан бул жагы кладовкасы. Полочкалары менен, окей. Бул жагы болсо экинчи бөлмөсү. Мына жакта дагы бош орундуктары бар. Спальня экен бул жак. Ушундай. Так, квартирага бул жактан киресиздер. Бул жагы болсо ажатканасы, мынакей, таза, сонун, полу кафель. Бул жагы болсо кухнясы, кухонный эмеректер албетте эле калтырылат. Вытяжкасы дагы бар экен, газ дагы бар, отопление бар. Анан домдун алдында мына ушундай огороду дагы бар, туугандар. Мына жерде тосулган, мына жакта эшик менен кирип келе бересиздер. Анан кадимкидей шамал жүгүрүп турат экен, туугандар, сонун экен. Эми Западныйды билесиздер, мындай тынч, шамал жүрүп турган сонун райондордун бири. Баардыгына эле жагат Западный, азыр өнүгүп кеткен. Анан чиркей дагы аз бул жакта, почти жок мындай айтканда. Эми баарыңыздарды кызыктырган баасын айтайын. Баасы болсо, төрт бөлмөлүү квартиранын баасы азыр 69 000 долларга бааланды. Ала турган реальный клиент болсо, жакшы кеми болот деп атат үй ээси. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган, туугандар. Ээсине чалып, келип көрүп, толук маалымат алып кетесиздер. Кеми бар. Баарыңыздарга ийгилик, туугандар.